Ошол жакта Ничке сай деген айылыбыз бар биздин. Ошол жерде көпүрө, ушул көпүрө бузулайын деп азыр мен видеосун да жөнөттүм. 2018 жылы 12 чакырымдагы көпүрө бүткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө 10 чакырымдагы көпүрөнүн эки тарабындагы таяныч дубалы бүткөрүлүп, плиталары коюлган. Эунун машиндин отчётунда 18 миллион акчам сиздерге каратылды. Азыр көтөрүп койду. Азыр бүгүн бир жагы стенасы курул элек дагы деле эч кандай. Амансыздарбы? Бул Тоолу Токтоол районуна караштуу Ничке сай айыл аймагы. Аты айтып тургандай, Ичке сайдын ичинде жайгашкан айылда 2 орто мектеп, 5000ге жакын калк жашайт. Сиздер видеодо кулап түшөрүнө аз калган көпүрө аркылуу бул айыл аалам менен байланышат. Неп адам катуураак жамгыр жааса же салмактуураак адам өтсө кулап калышы да мүмкүн. Эгер эле андай болсо, илим менен технология өнүккөн бул заманда элеттиктер анклавда каларында шек жок. Бул маселе жогорку кеңеште эл өкүлү Кундузбек Сулайманов тарабынан да көтөрүлгөн. Анан эң көйгөйлүү маселе ошол жакта Ничке сай деген айылыбыз бар биздин. Ошол жерде көпүрө, ушул көпүрө бузулайын деп азыр мен видеосун да жөнөттүм. Министрдин орун басарына жөнөттүм. Ошол жердеги адамдар уже биз кеч жакка чыга албай калабыз деп атышат. Негизинен айылда 2 көпүрө бар. Экөөнүн курулуш иштери 5-6 жыл мурда, тагыраагы 2017 жылдары башталган. Оңдоп түзөө иштерин мамлекет колго алган экен. Биздин журналисттер бүтпөгөн курулушту ишке ашыруу кайсы компанияга жүктөлгөнүн жана мамлекеттен канча каражат коротулганын тактоо максатында Транспорт министрлигине кат жолдогон. Министрликтен марттын орто ченинде мындай жооп алдык. Министрлик сизден келип түшкөн электрондук кайрылууну карап чыгып төмөнкүлөрдү билдирет. Токтоол районундагы Ничке сай айылындагы 3 терек өзгөрүш автожолундагы 10 жана 12 чакырымдагы 2 көпүрөгө 2017 жылы номер 2 жол курулуш башкармалыгы менен келишим түзүлүп, курулуш иштери башталып 2018 жылы 12 чакырымдагы көпүрө бүткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө 10 чакырымдагы көпүрөнүн эки тарабы ондагы таяныч дубалы бүткөрүлүп, плиталары коюлган. 2023 жылдын капиталдык салымдар беренесинин тизмегинде аталган 10 чакырымдагы көпүрөнүн курулушу киргизилди. Каржылоо бөлүнгөндө иш башталарын билдирет. А канча каражат которулгандыгы тууралуу жооп жок. Биз кайрадан кат менен кайрылып, эми курулуш иштери кимдерге жүктөлгөнүн эмес, көпүрөлөрдү оңдоп түзөөгө канча каражат которулду деген бир гана суроо менен кайрылдык. Жооп мурункусу менен сөзмө-сөз кайталанып берилди. Министрлик сизден келип түшкөн электрондук кайрылууну карап чыгып төмөндөгүлөрдү билдирет. Токтоол районундагы Ничке сай айылында 3 терек өзгөрүш автожолунда 10 жана 12 чакырымдагы 2 көпүрөгө 2017 жылы жол курулуш башкармалыгы менен келишим түзүлүп, курулуш иштери башталып, 2018 жылы 12 чакырымдагы көпүрө бүткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө 10 чакырымдагы көпүрөнүн эки тарабындагы таяныч дубалы бүткөрүлүп, плиталар коюлган. 2023 жылдын капиталдык салымдар беренесинин тизмегине аталган 10 чакырымдагы көпүрөнүн курулушу киргизилди. Каржылоо бөлүнгөндө иш башталарын билдирет. Эч кандай каражат тууралуу сөз козгогон да эмес. Транспорт министринин орун басары Досалиев өзү кол койгон. Анда бизге берилген жооптун чын экенинен күмөн санап калдык. Дегенибиз 12 чакырымдагы көпүрө бүткөрүлгөн деп айтылган. Бүткөрүлгөн көпүрөнүн азыркы абалы бул. 12 чакырымдагы өзгөрүш Ничке сай жолундагы. Өзүбүзгө 2 көпүрө кирген. Муну болсо бүттүк деп туруп кетип калышты. Могу жерлерине асфальт төшөйүз деген. Кебетесин караңыздар эми. Чуңкур айып түшөйүн деп калды бул дагы. Ал эми бул жагы болсо эптеп куюлган. Түйүнүн оюлуп атат. Мынакей көрүп атасыздар. Айтмакчы, бул жерден 2019 жылы да эл өкүлдөрү да кабар алышкан экен. Бул көпүрө негизи 2017 жылы башталган. Башталып казып коюп, эл ушунча кыйналды. Акырында 2018 жылы элдик репертуарга чыгарып келип жатат. Келип жатат. Келип жатат.
Ошол эле катта 10-чу чакырымдагы көпүрөнүн эки тарабындагы таяныч дубалы бүткөрүлүп, плиталары коюлган деп турат. Жооп 2023 жылдын 5 апрелинде берилген. А бул видео Нискесай айылынан 2023 жылдын 18 апрелинде тартылып алынып, бизге жөнөтүлгөн. Бир жагы системасы эле мондай болуп туруп курулган. А бир жагы системасы курул элек дагы деле эч кандай жардам болбой атат өкмөт тараптан. Өзүңүздөр көрүп болгондой, министрликтин жообу менен дал келбейт. Биздин оюбузча транспорт министрлиги көнүп калган мурунку адаттардан арыла албай эле эптеп жооп бердик аты кылып коюп жүрүшөт окшойт. Эшикте 21-чи кылым, интернет айдыны ааламды ээлеп, илим менен технология өнүккөн заман. Баары элдин көз алдында. Жасалма жооп берүүнү качан токтотобуз? Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка, алешемдикке каршы күрөшүп келет. Коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерлеген, чындыкты тайманбай айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына жазылыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттасаңыз жетиштүү болот. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам сыйлаган, өнүккөн, жоопкерчиликтүү өлкөнү бирге куралы. Сиз да биздин катарга кошулуңуз.